Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Аллах Таала кереметтүү Куранда мындай дейт: وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ. Якуп пайгамбардан таркаган Бани Исраилдардан ант алдык дейт, сөз алдык. Эмне үчүн? لا تعبدون إلا الله, жалгыз Кудайдан башкага сыйынбагыла, уйга сыйынбагыла, ташка сыйынбагыла, даракка сыйынбагыла. Жалгыз Кудайга ибадат кылуулары үчүн Бани Исраилдан, Аллах Таала айтат, ант сөз алдык. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, жалгыз Кудайга сыйынгандан кийин ата энеңерге жакшылык кылгыла дедик. وَذِي الْقُرْبَى, жакындарга, وَالْيَتَامَى, жетимдерге, وَالْمَسَاكِينِ, колунда жок бейбечараларга жардам берүүгө. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Мен токтолоюн деген маани ушул аятта. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, адамдарга жакшы сөз айтууга. Бани Исраилдан жалгыз Кудайга сыйынгыла, жалгыз Кудайга ибадат кылгандан кийин ата энеңе жакшылык кылгын, жетим жесирге жакшылык кылгын, бейбечарага жакшылык кылгыла, андан кийин адамдарга сүйлөсөңөр, жакшы сөз сүйлөгүлө. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Бакара сүрөсү, 83-аят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: إن الرجل ليتكلم بكلمة لا يرى بها بأسا يهوي بها 70 خريفا في النار. Имам Тирмизи Абу Хурайрадан риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: إن الرجل ليتكلم, бир адам, бир киши бир сөздү сүйлөп коет. لا يرى بها بأسا, сүйлөгөн сөзүнө бул эч нерсе эмес деп ойлойт, көңүл бурбайт оозунан чыккан сөзгө, оозуга келгенин оттоп коет. يهوي بها 70 خريفا في النار, ошол оозунан чыккан сөздүн кесепетинен 70 жыл дозокто калат. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. Бир бенденин ыйманы бекем, түз болбойт, анын жүрөгү түз болмоюнча. Жүрөгүбүз таза болмоюнча, ыйманыбыз таза, бекем болбойт. ولا يستقيم قلبه, инсандын жүрөгү таза болбойт, حتى يستقيم لسانه, анын тили оңолмоюнча. Тилиңиз түз болмоюнча, тилиңиз пайдалуу, жакшы сөздөрдү, Алланын зикирин, келиме, тил оңолгон кезде жүрөк оңолот экен. Урматтуу мусулман бир тууган, негизги темага жакындап бара жатам. Бүгүнкү жума баянындагы сабагыбыз, урматтуу мусулман бир тууган, калайык калкты, коомду каптап келе жаткан бир бале, бир кырсык. Ал, урматтуу мусулман бир тууган, чоңдо да бар, кичинеде бар, эркекте да, ыргачыда, жакшыда да, жаманда да. Урматтуу мусулман бир тууган, бул баардыгыбыз колдо көтөрүп жүргөн уюлдук телефондогу социалдык тармактар, Ватсабы болсун, Фейсбук болсун, Твиттер болсун жана башка мен билбеген түрдүү түрдүү байланыш жолдору. Бул, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн колубуздагы уюлдук телефондордун пайдасы да бар, зыяны жок деп айтпайбыз. Пайдасынан зыяны көбүрөөк болуп калып жатат. Пайдалуу нерсе, Аллах Тааланын берген бир ниматы. Бирок бул кайсы чогулушка келбейлик, ар ким ошол телефон менен алек, убакытты өткөзүү менен алек, өмүрдү өткөзүү менен алек. Баардыгынын манжалары, бармактары бир нерсе жазуу менен алек. Урматтуу мусулман бир тууган, өзүң бир суроо бер да, өзүңө жооп берчи: күнүгө канча саат Куран менен убактыңды өткөзөсүң? Аллах эки дүйнөдө бактылуу бол деп, эки дүйнө бактылуулук жолун көрсөткөн нур болгон кереметтүү Куранга 24 саатта күнүгө канча убакыт бөлөсүң? Ал эми колуңдагы уюлдук телефонуңа канча бөлөсүң убакыт? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күн колунда бир шакеги бар эле. Шакеге бири карады, кайра карады, сахабалардын жанында отуруп, колундагы шакекти алып ыргытып жиберди. Я Расул, эмнеге ыргыттыңыз? деди. Мен силердин жүзүңө карап көңүл бурбастан, шакек менен алек болуп калыпмын. Силерден менин көңүлүмдү бөлгөн, силерден жүзүмдү, көңүлүмдү башка бөлгөн нерсе менин колумда болбосун деп ыргытып ийди. Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, атаң сүйлөп жаткан кезде сен телефон менен алексиң, агаң сүйлөп жаткан кезде телефон менен алексиң. Устазың сүйлөп жаткан кезде, намазга келгенде телефон менен алексиң.